Бишкекте коомдук транспорт катышкан жол кырсыгы болду. 8-чи автобус жол кырсыгына кабылып, 21 киши жабыркаган. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиргендей, балдар ооруканасына 9 бала түшүп, амбулатордук дарыланууга чакырылган. 4-чү шаардык ооруканага 12 жабырлануучу түшүп, алардын 4-ү травматология бөлүмүнө жаткырылды. Абалдары канааттандырарлык. Ошондой эле 2 адам орто абалда жандандыруу бөлүмүндө жатат. Калгандары үйлөрүнө чакырылган. Күйөөлөрдүн айтымында жеңил унаа карама-каршы тилкеге чыгып кеткенден улам автобустун айдоочусу андан качып бакты сүзгөн. Бүгүн саат болжол менен 13:00 чамасында ушул Айтматов көчөсүндө жол транспорт кырсыгы катталган. Алдын ала маалыматтар боюнча 8-чи муниципалдык автоунаанын айдоочусу автоунааны башкара албай жолдун оң тарабындагы теректи сүзүп токтогондугу көрүнүп атат. Жабыркагандар бар, алардын ичинде жаш балдар да бар. Көрүп атасыздар, кызматкерлер жеринен иш алып барып атат. Бүгүн баардык материалдар катталып, тиешелүү экспертизалар технический даярдалып, эртең күнү толук кандуу маалымат